Мен Сапаров Муктыбек Алмазбекович. Мен өзүмдүн жарандык милдетимди аткаруу үчүн бир жылдык аскердик кызматка барып атам. 2024-жылдын жазгы аскерге чакырыштары жүргүзүлүп жатат. Кыргыз Республикасынын жарандарын жалпы аскердик милдети, аскердик санитардык кызматтар жөнүндө мыйзамынын негизинде, ошондой эле Кыргыз Республикасынын президентинин баш кол башчысынын жарлыгынын негизинде баардык иш чаралар аткарылып жатат. Буга чейин ошо жаш жоокерлер, аскерге кетип аткан жоокерлер райондук чакыруу комиссиялары медициналык кароодон өтүп, үй бүлөлүк шарттар изилделип, баардык мыйзам чегинде талаптар аткарылып келип, азыр областтык комиссияны өтүп атат. Областтык комиссияны бул жерде өзүңөр белгилүү болгондой, областтык комиссия Министрлер Кабинетинин токтому менен бекит курамы, республикалык чакыруу комиссиясы жана областтык комиссиялар. Бул жактан да медициналык кароодон өтүп, баардык үй бүлөлүк шарты, жанагыдай эле моралдык, психологиялык жактарын текшерүүлөрү жүргүзүлүп, анан өзүбүздүн жетектөөчү документтердин негизинде критерийлер дал келсе, ошол аскер бөлүгүнө ошонун негизинде гана тандоо жүргүзүлөт. Балам армияга жөнөп жатат, ушуларды узатканы келдик. Жакшы кызмат кылып келсин, эли жерин коргосун, ден соолуктары болсун, эң башкысы. Биз да ушу 40 жыл ашык мурун ушул жерден армияга, Россияга барып служить эттик эле. Азыр бизди кайталап, биздин ушу небере балабыз элге кызмат кылганга, кыргызыбызга кызмат кылганга ушул жерде даяр. Мен Талантбек уулу Сталбек Базарбаевич. Биз бүгүн медициналык кароодон ийгиликтүү өтүп, аскердик кызматка бара жатабыз.